кабыл. Анан мынабы болуп аткан иштердин көпчүлүгү отторунун иштер болуп калат да. Мирдан казбай унуп турат, бирөөнү мен мошенник деди деп милицияга берип атат. Өзү бирөөнүн үйүнө суноштор жазып атат. Өзү бирөөнү оскорблять атат. Суноштор жазган өзү кылмыш. Менчик бардык документи бар, бирөөнүн мүлкүн бар суноштор жазды, бул оор кылмыш. Ошондуктан мына конституциянын 15 беренесинде жазылып тур. Менчик кол тийгиз. Аны өзүн билемдик менен бузуу бул оор кылмыш болуп эсептелет. Ошондуктан бирөөнүн мүлкүн тартып алганда өзүнүн мыйзамдуу жолдору бар да. Жаңы жер кодексине жаңы жазылып турат. Эгерде мамлекеттен муктай болсо, мамлекет базар наркында сатып алыш керек дейт. Азыр эми мына вице-мэр айтып атат, бизге арыз жазыш керек деп таза аялып түшүп турат. Эч кандай арыздын жазышы кереги жок. Силер оценка кылгыла, эгер мэрия бере турган акчасы жок болсо, мэрия бере турган жерди оценка кылсын дагы, ошону менен мыйзамда ошондой да. Мыйзамдуу жолдор ошондой. Анан кийин компенсация деген ондой нерсе жок турганда. Ошондуктан мыйзамдуу жолго каралы. Мыйзамдуу жол менен кетсе, мына балдарга айтсам, мына милициялар жүрүп атат. Эртең ар жада турган болсо, мына милициялар эмчен айданып кетиши мүмкүн. Себеби кылмыш болуп аткан жерде буларга аралашып жүрүп атат жана. Мына милициянын эртең тагдыры кылмышына туруп атат. Ошондуктан мындай бирөөнүн мүлкүн буз дегенге анда эмегейсиз бийлик Кыргызстанда бир адам да жок. Ал сотто гана бар. Сот ошондо гана мыйзамсыз экендигин далилдесе. Азыр ошто 99% мыйзамдуу курулуштар бузулуп жатат. Эгер ушундай кылып бере турган болсо, мындан баардык ишкерлер эртең мушулар туалеттен курбагачы бирбирибизди. Биз буларды бүтүнбөшүбүз керек. Эртең буларды сиздеп, буларды колдоп, буттап, ушундай мамиле кылбасак, бизге ким экономиканы жеп турат? Жанагыбызда ушунун өзүн как мэр катары, инин катары буларга бир кадешке туура. Эми мамлекеттин айтканына биз билген жокпуз. Ошо бузулуп калган да. Түргөнөкө бузулуп калган бул. Анан бул жактагы эл согуп барган. Бизге парк келмечи. Бул жерде видеода караганда алдында бир парк жок. Анан келип парк болсо дедик. Биз жаман айткан жокпуз. Жакшынакай кылып алмакчы жолу менен сүйлөшүп, бири-бирибизди кагып силтпей, жакшынакай кылып жер берели деп атабыз. Бул кишилер просто ишенбей калган. Жана 2000 адамга бере албай атасыңар, бизге кантип бересиңер деген суроо болуп атат да силерге. Биз почти аны 1000 уже чечтик. Аз калды, аз эле калды. Дагы жакында 380 чечебиз. 380 коммерциялык деп чечебиз. А силерге ошо жакшынакай берди, урушпай турасыздар. Баргыла, кааласаңар кепилдик катты берип, ошол жерде мен видеого сүйлөп силерге. Мына деп кепилдик катты өзүм тапшырып, туугандарына 1 айдын ичинде силерге толук өткөрүп беребиз. Азыр могу кепилдик катты алып тургула, жерге ыраазы болгула деп ошондой кылалы. Мен баргыла барыңар. Видеого сүйлөп, кол коюп берип, мындай бекители ошону. Төлөөнө турда бир жол ушул эми башка кандай жол бар? Биз туура жүрсөм, адвокат катарычы. Эже туруп турсаңыз, эже. Эже туруп туруп эми. Эми туруп туруп. Төлөөнгө сиз